Насостун ордуна тигилер турчу да. Канча күндө бир жууйсуң. Президент Садыр Жапаров 30-мартта Бишкек шаарынын мэриясынын алдындагы автобустарды оңдоо жана техникалык тейлөө борборуна пландан тышкары барды. Мамлекет башчысы техникалык кызматкерлердин иштөө шарттары, ошондой эле унааларды каттамга чыгууга даярдоонун жүрүшү менен таанышты. Кыдыруу учурунда мамлекет башчысы Бишкекте коомдук унаалардын иштөөсү кыйла жакшырганын, жыл сайын муниципалдык автобустардын саны көбөйүп, накталай эмес төлөм тутуму киргизилгенин белгиледи. Буга байланыштуу президент Садыр Жапаров жүргүнчүлөрдүн коопсуздугун жана ыңгайлуулугун камсыз кылуу үчүн унаалардын техникалык абалына жана айдоочуларды даярдоого өзгөчө көңүл бурууну тапшырды. 2 күн выходной. Бир айда 2 күн выходной. Жок, жумасына. А, жумасына, алтынчы базар күнү. Эс аласың. Ал калган. 5ке 2 да. Я. 5ке 2. Бул эми күндө иштеп атат да. Мындай күндө болуп атат да. Туурабы? Тынымсыз иштеп атса да, көбөйткөндө 25 аз. Жакшы жашашың керек сен дагы. Качественно кылып туруп. Эптеп септеп чалалда сүрүп туруп салбаш керек. То есть бул автобустар бир 10 жыл, 10 жыл бырк этпей иштеп бергендей болуш керек да, жап жаңыдай болуп.